Кыргызстан 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына жана түрк тилдүү мамлекеттердин саммитин өтүүгө толук даяр болду. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев оюнга даярдык көрүү боюнча Чолпон Ата шаарындагы кеңешмеде билдирди. Мен Кырчын жайлоосун, Номад амфитеатрын, ипподромду, ден соолукту чыңдоочу комплексти көрүп чыктым. Өлкө 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын жана түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин саммитин өткөрүүгө даяр деп айта алам, деди Абылгазиев жыйында.